Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Адил сөз программасы. Адил сөз коомдук, социалдык темаларды ачык талкуулайт. Жакында окуучуга кол көтөрдү деген мугалимдин соц тармактардагы видеосу тарап, ал коомчулуктун ар кандай пикир айтуусуна себеп болду. Мындан улам мугалим окуучуга карата мамилесин өзгөртүү керек деген сөздөр үстөмдүк кылууда. Деги эле окугусу келбеген окуучуга билим берүү үчүн мугалим кандай ыкмат табышы керек? Биз бүгүн мына ушул теманы талкуулайбыз. Көрсөтүүнү мен Арген Нуров алып барам. Талкууга кош болгон мугалимдердин билимин өркүндөтүү институтунун директору Ташполот Жороев жана Оштогу номер 52 Кыргыз-Түрк достугу мектебинин директору Белис Музумановдор катышат. Урматтуу коноктор, студиябызга кош келипсиздер. Биринчи эле суроону экөөңүздөргө тең берейин. Жакында ушул видеону мен азыр айткан видеону баардыгы көрүштү. Окуучуга кол көтөрдү деген видеодон кийин жаңылбасам мындай окуя ар бир мектепте деле болсо керек. Анан бул ушундай окуянын болушуна ким себепкер? Окуучубу же мугалимби? Кимиңиздер кандай ойлойсуздар? Мындай окуянын болушуна мен окуучуну күнөөлөбөйт болчумун. Мындай окуянын болушуна мектептин жамааты деп ойлойм. Анткени ошол социалдык желелердеги ошол видео сюжетти мен дагы көрдүм. Көрүп туруп ушунчалык жүрөк ооруган окуя болду. Анткени ата сакалы эгине бүтүп калган адам эмеден бул педагог, эмеден педагог чоң тамга менен айтканда пенсияга чыккан кишинин жасаган иш аракети сүрөттөлгөн да. Бул жерде эмеде мен бул менин жеке пикирим албетте. Иштин мазмунун билген жокмун мындай ошол сюжетти көргөн адам катары. Бул менде абдан ушунчалык бир көңүлүмдү чөктүргөн окуяга алып келди. Анткени өзүм ушу мектепке арнаган адам, балдардын психологиясын түшүнгөн адам, методиканы үйрөнүп, ошонун негизинде балда чакасын өстүрүп, пенсияга чыккан адам мындай ишти жасабаш керек болчу. Андан кийин бул эмнелерден жанагы ошол ага берилген комментарийлерден дагы бир нечелерин окуп чыкканга туура келди. Кээ бирлери туура азыркы мезгилде мына ушундай тарбия керек, анткени жаш мугалимдер тажрыйбасы жок болуп калгандыктан ушуну алып келдик деген мектеп жамаатынын дагы актанган сыяктуу эмнелер чыгып атат. Менин пикиримде бул эч кандай педагогикалык этикага туура келбеген нерсе. Биз мырза, сиз кандай деп ойлойсуз? Бул окуяны кандай деп түшүнөсүз? Туура, эми албетте баягы мугалимдик азыраак айтмакчы, мугалимдик этика, мугалимдик такт деген бар педагогикада. Мына ошол тарабын алганда эми ал агайдын биздин кесиптешибиздин кылганы түздөн-түз эле туура эмес иш аракет. Анан албетте эми анын себебин түрдүү тараптан изилдешибиз мүмкүн да. Чындыгында бүгүнкү күндө мына үй бүлө деген кризис, үй бүлө кризиси бизде мектептерде аябай чоң мындай көйгөй жаратат да, тарбия жаатындачы. Мисалы жөнөкөй эле мисал үй бүлө кризис дегеним ажырашуулар, миграция анын ичине кирип кетет. Мына ушул анан өзүнчө карасак миграция маселеси ата энесин чоң ата чоң эненин башканын колуна таштап кеткен. Мына ушул сыяктуу түрдүү себептерди айтышыбыз мүмкүн албетте. Мындан сырткары абалдарда дагы айтышыбыз мүмкүн бала тарбиясын эске алганда. Бирок кандайдыр бир деңгээлде ошол агай эми бала бала да. Бала шоктук кылат, баланын түрдүү кабыл алуудагы түрдүү өзүнүн өзгөчөлүктөрү болот. Бирөө уруп мындай уруп эмес, бир нерсени кылып көрүп кабыл алат, бирөө көрүп кабыл алат, бирөө угуп кабыл алат дегендей. Балким ошондой шогураак бир кыймылдуу бала болуп калышы деле мүмкүн да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча мугалим өзүн сабырдуу кармап, анан ачуу калдырбаганга аракет кылыш керек. Агай айтмакчы, ошол балким агайдын деле бир жашы улгайып калганы буга себеп деле болушу мүмкүн да, кайсы бир деңгээлдечи. Ошон үчүн туура эми аны таанышыбыз керек мугалимдер. Ал жерде ката толугу менен эле мугалим тараптан кетип калган да. Ооба, бирок эми экинчи тарабы бул окуучу да. Азыр бизде мен ушул соц тармактарды карасам, көпчүлүгү эле ошол окуучуларга дагы күнөө коюшту. Анткени ал окубаган окуучу, шоктонгон окуучу дейт. Эми мындай алып карасаң, биздеги шаарда эмес, айылдарда алып карасак дээрлик класстын көпчүлүгү эле окуучулар окубайт, сабакка кызыкпайт да. Анан мугалимдер аргасыз ушундай кадамга барышат дейт. Эгер эле окуучу эмне үчүн окубайт?
берген окуучу окубайт деген сөзгө дагы макул эмес мен да. Бул абдан чоң тема. Бир эле нерсени түшүндүргөнгө аракет кылайын. Кыргызстанда азыркы мезгилде мугалимдердин билимин өркүндөтүү 5 жылда бир өркүндөтүлүп турат. Азыр эми 3 жылга түшүрдүк дегенде болуп атат да. Андан кийин кээ бир мугалимдер ошол жогорку окуу жайын бүткөндөн баштап бир нече жылдарга чейин өзүнүн билимдерин өркүндөтпөй сабак берип келе жатат. Бул ачык сөз. Эми баякы окуучу кызыкпайт. Кээ бир окуучулар бир предметти жакшы көрөт дагы, кээ бир предметтерге жөндөмү жок деген дагы пикирлер айтылып жүрөт. Менин оюмча бул дагы туура эмес. Анткени адамдын табияты ушундай. Адам бала күндөн баштап эле бир нерсени билсем, ушуну бир аңдап түшүнсөм деген гана ушундай иш аракеттер менен жашайт да. Биздин негизги милдетибиз ошо баланын ошол кызыгууларын андан ары улап кетүү. Андан кийин турмуштук көйгөйлөрдү чечүүгө туура жолго багыттоо болуп саналат. Маселенин баардыгы мына ушул жерде турат да. Биздин азыркы учурдагы кыргыз билим берүүсүндөгү методика маселеси бир топ артта калгандыгында. Ал эми өнүккө мамлекеттерде педагогтор 5 жылда же 3 жылда эмес, алар күн сайын билимин өркүндөтөт. Эгерде күн сайын билимин өркүндөтүп жанагындай психологиялык жактан ар кандай өзүнүн өзгөчөлүгүн көрсөтүп аткан балдарга кандай тарбия кылыш керек экендигин биз үйрөнүп турушубуз керек. Дагы бир жолу айтам, бул өтө чоң кризис. Мес мырза, мына сиздин мектепте окуп алган окуучулар барбы? Ооба, бар да. Аларга кантип сабак бересиздер? Эми мындай маселе болот да, агайдын сөзүнө толук кошулам. Бүгүнкү күндө мугалим дагы, ата эне дагы бала тарбиясы жөнүндө окуп, анан аңдап изилдениш керек болуп калды да. Анткени мурда коомчулук кошо тарбиялайт эле. Илгери биз бөөдө бассак, туура эмес иш кылсак, чекилик кылсак, мени тааныбаган, менин ата тегимдей такыр бир коопшупкан бир сырттан эле бир аксакал айтса мен угат элем да. А бирок бүгүнкү күндөгү балдар, булар көз ачып дүйнө таанугандан баштап телефон менен, күндөлүк турмуш менен алектенип атат. Демек алардын психологиясы бизден бир топ башкачараак. Ошон үчүн агай айткан тиги жаңы стандартта мугалим мүмкүн болушунча фасилитатор, мүмкүн болушунча ортомчу, багыт берүүчү болуш керек болуп атат да. Анан үй бүлөдөгүлөр дагы кеңешчи болуш керек болот. А биз эмне кылтабыз? Биз эми баягы мындай да, башталгыч класстын окуучусу болсо ал менен ата эне менен иштешкенге аракет кылтабыз. Мына жакында биз бир жыйналыш өткөрдүк, ал кыска форматтуу жыйналыш болду. Кандай болду? Ошол окуу техникасы деген бар, анан текшерүүч деген бар, жат жазуу деген бар. Ошол окуучунун мүмкүн болушунча ошол сабаттуулугун ачат, анан математикалык сабаттуулукту, ал эми башталгыч класста билим аябай керек да. Анан ошондон аркада калган окуучулардын баардык ата энелерин мен өзүмдүн эле каанам да, жанымда соцпедагог отурат, анын жанында башталгыч класстар боюнча завуч, анын жанында класс жетекчиси, анын жанында анан ата энелерди чакырабыз, ошондой болгон ата энелерди. Анан себебин сурайбыз, эмне болуп атат? Анан кайра класс жетекчисинен сурайбыз, үйдө кароо кандай? А соцпедагогду койгонбуз эмне үчүн? Себеби эгерде чындап эле балага кандайдыр бир жардам керек болсо, анда жок дегенде бир психолог чакыралы дедик. Мисалы азыр ОГПДЧ деген Маулиде Жике менен сүйлөшүптөбүз, анан дагы бир топ психологтор менен сүйлөшкөнгө аракет кылтабыз. Буюрса кийинки жумада ошол бир 6 ата эне болду. Мен аябай аракет кылтам, бирок ич майнап чыкпай атат деген ата энелер. Анан айрымдарына чындыгында мындай коркутуу керек болуп атат. Айрымына себеби эмне экен? Бала эки анжыкында бир үй бүлөдө. Себеби чоң атасынын үйүнө да бара берет экен, чоң атасы айтат экен, окубай эле мен чоңойгом дейт экен. А апасы аны кыйналат экен. Ошондой үй бүлөлөргө түрдүү механизмдер менен иштешке туура келет. Бирөөнү мындай сүйүш керек болуп атат, бирөөсүнө дагы катуураак айтышка туура келет. Балким ошол чоң атасын чакырып, чогулушка салып, үйрөтүп, айтып дейсиңер. Мындай кылып атабыз. Чоң атасы менен биринчи эми мындай да, баягы аксакал киши ушундай болот экен дагы, баягы жакшы көргөн нерсесине бир сын айтсаң, бизге окшош жашыраак адамдарды анча кабыл ала бербейт, эми аны тааныш керек да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча эле биз баланын өзү менен сүйлөштүк да. Баланын өзү менен сүйлөштүк, анан атасы менен сүйлөштүк. Себеби чогулушка апасы келип жүргөн да. Анан ал менен сүйлөшсөк мындай бир топ оңолуу бар да баладачы. Себеби бала түшүнүш керек да. Эми азыркы жаш балдар, мен тамашалашып айтып коем, алар баардыгын түшүнүп атат да. Болгону эскертип туруш керек да аларгачы.
Ошондой нерсе да. Эле эмеде Мелис мырзанын сөзүн учугун улап кеткин келет да. Мисалы азыр айтып атпадыбы, биз жаш мезгилде кандай тааныш эмес болсо дагы, жашы улуу болсо, ошолордун сөзүн эки кылмак эмеспиз депчи. Бизде ошол мезгилде ошондой баалуулуктар каныбызга сиңип калган болчу да. Мисалы эмеден бизде жанагы этнопедагогика деп коет. Өзүбүз эме кыргыздарда мына ушул тарбия берүү ушунчалык чоң күчтүү деңгээлге өсүп жеткен, кээде балдар өздөрүн бири бирин тарбиялай турган дагы деңгээл болгондо, мисалы уурулук кылса ууру ууру тигиндей мындай деген ырлар бар болчу. Андан кийин эмеден эгер чыдабастык кылса чыдабас чыдабас деп, ал да ушундай бир фольклор бар болчу. Ошолорду айткандан кийин баягы бала эч убакта бир уурулукка барбай турган, же болбосо өзүнүн ден соолугун жакшы алып жүрө турган фольклордук чыгармаларды ырдап ошолорду бири бирибизге айтчубуз. Ал эми ата менен апа, апа ата менен апа. Биздин ушундай бир сонун педагогикалык баалуулуктарыбыз бар эле. Ошолорду айткандан кийин эле ошолордо мисалы турган турпаты, кийген кийимине чейин тарбияга байланыштуу болгондо, ошондуктан мен ойлоймун эмелерден бул ушундай, биз азыр балким өтө кечигип кетип баратабыз да, ушул баягы баалуулуктарыбызга кайра кайтып бир педагогикалык билим берүү системасына бир чоң бир өзгөртүүлөрдү, биздин жанагы Мелис мырза айтып аткан өзүбүздүн ички каныбыз менен жаныбыз менен кабыл ала турган бир педагогикалык принциптерди бир иштеп чыга турган мезгил келди деген ойдо келип атат. Мен эми азыр мугалимдер жөнүндө сурагым келип атат да. Мугалимдер да ар кылда, кээ бирөө абдан жогорку билимдүү да, өзүнүн адистиги боюнча мыкты. Бирок ошол эле учурда окуучулар менен тил табышып мындай мамиле кылып кете албаган мугалимдер бар экен. Балким баягы жанагы видеодогу көрүнүштөгү агай деле балким ошондойдур, өтө билимдүү болгон үчүн. Анан мугалимдер мындай учурда эмне кылыш керек? Булар мугалимдерге чеберчилик жетпейби же кошумча изденбейби? Менин оюмча мугалимдерге силер жакшы белгилегендей чеберчилик деле жетишпейт. Анан экинчи эмеде Нарген бул суроонун дагы түпкү маңызын изилдеп көрүп ошого жараша жооп берген деле дурус да. Мисалы азыр бүтүндөй бардык тармактарда ар кандай буюмдардан баштап адамдын жүрүш турушуна чейин стандартка, калыпка салынып атат. Ошол сыяктуу эле мектепте дагы жогорку окуу жайында иштеп аткан мугалимдердин дагы өзүнчө стандарты болуш керек деген пикирди айткым келип атат да. Эгерде баягы ошол стандарттагы талаптардын бири ошо балдарга психологиясын билбеген мугалимдер ишке келбесин деген сыяктуу. Ошо момундай кризис учурунда ар кандай көйгөйү бар балдар менен иштей ала турган методиканы билген мугалимдерди тарбиялоо керек деген зарылдык пайда болуп атат да. Дагы бир маселе бар. Эми мурунку мезгилден эми бул мындай экен да. Класс менен иштөөдө мүмкүн болушунча мугалимдин тажрыйбасына көбүрөөк таянып калат экенбиз. Эмне үчүн? Себеби мугалим мамиле кылганда гана көп тажрыйбага ээ болот экен. Ата эне менен иштешүүдө, окуучу менен иштешүүдө дегендей. Анан бирок ооба түрдүү мугалимдер бар. Бирок бир маселе бар, мисалы жаш мугалимдерде ошондой улуу муундагы тажрыйбалуу эмгек тажрыйбасы көп мугалимдерге насаатчылык кылып беребиз. Бул биринчи биздин кыла турган иш аракетибиз. 3 жылга чейин ушундай насаатчылык болот да. Бул деле эми ошол мугалимдин өзүнүн эрки да. Эми мүмкүн болушунча биз көзөмөлдөгөнгө аракет кылабыз. Анан экинчиден мындай этика комитетин түзөбүз биз. Себеби ата эне менен окуучу менен келише албаган мугалимдер болот да. Анан ошондой мезгилде карап мугалимди дагы тартипке чакырып тура турган, мен мектептин жетекчиси болсом мага жардамчы боло турган башка мугалимдер керек да. Ой деп эжекени эжеке, агайды агай тыйып тура турган адамдар керек. Чектен ашса, башка болсо. Эми мугалим деген ошол окуучулар менен тил табыша албай калган учур бизде дээрлик мындай көп эле кездеше бербейт. Анткени окуучу мүмкүн болушунча биздин мындай коомчулукта угат да, көбүнчө угат. Анан дагы бир маселе ушул ата эне менен болгон мамиледе гана бир аз кыйналып калабыз. Анткени ата эне көбүнчө баягы өзүнүн талабын көбүрөөк коет. Мектепте, мамлекеттик мектепте бир аз ага шарт жогураак болуп калат. Анан бирок келип эле ага айтмакчы ушул азыркы убакта кичине ойлонушубуз кандай болот экенин билбейм, бирок мына ушул учурдагы кадрлар
жаңы келаткан кадрлар бир аз түйшөлтөт адамды. Анткени таанышыш керек педагогика багытына көп тараптуу, ар тараптуу өнүккөн биздин жаштар эми-эми гана келип аткан болбосо, кемде кем келип аткан болбосо, ортодогу бир топ аралыкта андай жаш окутуучулар, окутуучулукка кызыккан жаштар келбеди да. Ошолор деле бир топ көйгөй жаратышы мүмкүн. Анан мугалимдин негизги нерсеси өзүн өнүктүрүп турушунда. Анан мүмкүн болсунча мугалимдин деле арзыбаган айлыгы бар. Ошон үчүн мүмкүн болсунча мен ата-энелерге айтам, балага мектепте анан мугалимди сүйдүрүңүз депчи. Окуучу үйдөгү ата-энесин сүйдүрсө, ошондо билим угумдуу, жугумдуу болот да. Анан эгерде үйдө ата-эне мугалимди тоготпой койгон сөздөрдү айта турган болсо, анда окуучу миң жакшы окучаса дагы анын мамилеси баары бир түз жана туура болбойт да. Мен азыр айлык акы жөнүндө айтып калбадыңызбы мугалимдерчи? Чындап эле Кыргызстанда мугалимдердин, мектеп мугалимдеринин айлык акысы аз да. Анан бул айлык акы менен, аз айлык акы менен менин оюмча эч бир мугалим өз алдынча изилденип, иликтеп, жаңы бир ыкмаларды таап окуткусу келбесе керек дейм да. Балким айлык акыны көтөрсө, жогорулатса балдарга болгон мамиле, сабак окутуунун ыкмасы дагы өзгөртөт эле. Эмне деп ойлойсуздар? Мен кошулам, 100% кошулам. Себеби мен өткөндө мына жогорку кеңеште болгон бир кыска үзүндүнү көргөндө мен жаздым эле. Айлык акыда реформа турат да. Анткени айлык акы жогоруласа, мен мугалимди тандап алам. Биринчиден. Экинчиден мугалим дагы кошумча окуй алат. Азыр мисалы силер айткан издениш үчүн журналга жазылып же мисалы агайлардын курстарына барып издениш үчүн дагы кайсы бир деңгээлде каражат керек. Ошолор. Анан эң негизгиси мектепке мугалим мен айткандай кадрлар тартылмак да. Мына ушул маселе аябай көйгөйлүү маселе. Анткени арзыбаган айлыкка иштеген мугалимге мен дагы өтө катуу талапты кое албайм да. Анткени мен анын абалын түшүнүп атам, билип атам. Анткени ал кошумча математик болсо же кыргыз тилчи болсо кошумча курстарда иштеп жан багыш керек. Жаш болсо аны жашырганын кереги жок, жаш болсо квартирага акчасын төлөш керек, үй бүлөсүн багыш керек. Башка кыргызда той топур бар, баласын үйлөш керек, кызын чыгарыш керек дегендей ошол сыяктуу да. Эгерде айлык акы эми биринчи орунда деп айта албайм, бирок бул өтө таалуу жана керек маселе да бүгүнкү күндөчү. Эми буюрса жогорку кеңеште баягы Абдыбаков Мамадарасулович өзүнчө бир неме койду, талап койду. Буюрса сентябрдан көпчүлүк мугалимдер ошол нерсеге мындай үмүткөр да. Буюрса ал нерсеге. Бул маселеге мен дагы толук кошуламын. Эмеден айлык маселеси бул мун арген мектептин мугалимдери Кыргызстандын балдарын окутуп атышат да. Ошо Кыргызстандын келечегин окутуп, тарбиялап аткан инсандардын айлык акысы төмөндүгү бул келечекке болгон камкордуктун жоктугу экендиги мындай ачык эле байкалып турат да. Эмеден эгерде айлыгы дурус болсо, мугалим көп нерсени ойлонбосун. Азыркындай айткандай, алар өзүнүн чеберчилигин, кесиптик чеберчилигин өстүрүүнү ойлосун. Балдарга кандай кылып сабак өтүүнүн жолдорун ойлосун, методикаларын издесин, ар бир мектеп үчүн, ар бир предметтин, ар бир сабак үчүн өздөрүнүн пландарын жазсын. Ал эми азыр бизде чын чынына келгенде ушул жанагындай көйгөйлөрдүн чыгышына ушул каржылык маселе дагы түздөнтү себеп болуп атат да. Анткени мугалим бир эле мезгилде сабак берүү менен бирге толгон токой көйгөйлөр башында турат. Азыр эми мына бизде сан алфавиттештирүү жайылып атат да, мына дүйнөдө жайылып атат. Биздин азыр эле сиз айткандай жаш балдар жаңы төрөлгөн бала эле ошол интернетке сан алфавиттештирүүгө аралашып атат да. Бирок биздин окутуу системабыз ушулга азыр дал келеби, кандай деп ойлойсуздар? Жаңы технологиялар келип атат, маалыматтык заман. Ушуну дагы мугалимдер үйрөтүш керекпи эртерээк? Ал окуучу эртелеп аны көрүп аралашта да туура багыт берип, ушул боюнча билим бериш керек го дейм.
маселенин бардыгы жанагы түзүлүп жаткан стандарттардын улам мындай ааламдашы мезгилине улам ылайыктап өзгөрүп туруусун жөнгө салып туруу керек болуп атат да. Анткени мына ушул мамлекеттик бир ушундай бир мотор болсо, ошол мотор тиги бүтүндөй дүйнөлүк билим берүү системасындагы эмнеге кетип баратканыбызды так билип көзөмөлдөп ошо биздин системабызды өзгөртүп тургандай болуш керек да. Анан экинчи технологиянын бул бир жагы, ал эми экинчи жагы өнүккөн мамлекеттерде жаңы технологияларды коюп туруп кээде токойлорго барып ошол жака сабак окутуп атат. Тиги технологияларды тыштап коюп эмеден маалыматты биринчи өздөштүргөндөн кийин андан кийин технология аралашып аткан дагы учур болуп атат да. Ошондуктан азыр менин Кыргызстандын шартына алып караганда технологияларды кошо үйрөнүп кетүү туура деп ойлойм. Бул багытта эми билим берүү министрлиги быйыл жакшы кадам жасады. 5-класстан баштап буга чейин биздин башталыш класста 2-класстан баштап технология деген сабакты киргизди. Анын башаты катары баардык нерсенин технологиясы бар да, эми ыкма, жол деген сыяктуу. Анан 5-класстан баштап компьютердик билим боюнча информатика сабагын киргизишти да, буга чейин жок болчу. Анан бирок мектептер чындыгында баягы өзүнүн күчүнүн, алынын жетишинче аракет кылтат. Бирок дээрлик көпчүлүк жагынан алганда мектептеги мисалы ушул жөнөкөй эле компьютер менен камсыз болуу дагы бир топ аркадабызда. Акыркы мына жаңылык эмес, көпчүлүк досторубуз, туугандарыбыз мына бир мезгилдер почта үчүн компьютерди клубтарга барып жүрсөк, азыр телефондон эле келген катты ачып жана башка бирөөгө жөнөтүп бөлүшүп коюлуп атпайбызбы? Жада калса WhatsApp аркылуу деле өзүбүздүн бере турган маалыматыбызды жүктөп коюп атпайбызбы? Мына ошондой деңгээлге жетиптир да аларчы. А сиз айтмакчы, биз дагы ошол жок дегенде ошол компьютердик билимин ал нерсени мүмкүн болушунча беришибиз керек. Анан эми мындай технологияны өздөштүрбөсөк бүгүнкү күндө ага айтмакчы сөз аркада калабыз. Алар эртең биздин келечекте, алар деле аркада калат. Анан биз жаңылык деп эсептеген нерсе бир топ жыл мурда элдин колунда пайдаланып жүргөн нерсе болсо, анда биз ошол мугалимдин ошончо окуткан мээнети башкасы дээрлик текке кеткен болот да. Азыркы биздин окуучуларыбыз китеп окубай калды деген эмелер бар да, окубай калды деп айтып жүрүшөт да. Эми кызык жери момундай да, а биз ошо китеп окууга кызыктыруунун жолун тиги балага бердикпи, бергенибиз жокпу деген маселе турат да. Ошондуктан мисалы жаңы технологияны алып келе турган болсок, ошо жаңы технологияны канткенде тез үйрөнүшүбүз керек. Тез үйрөнүү деген сабактар болсо мына ушул бизге абдан жакшы жардам берет эле да. Анткени азыр бизде көпчүлүк эле талап кылып атат, тиги Мерис мырза айтып аткандай, тиги эмелерден компьютер жетпейт тигиндей мындай, а болду компьютер болду, алып келди. Ар бир баланын колунда кымбат баалуу телефондор турат, ошо технология. Ошону эми бала пайдалануунун жолун билбегенден кийин ал турганда эмне? Ошон үчүн ошонун жолун үйрөтө турган бир дагы бир кошумча бир методика керек да, методика керек. Биз ошодон аксап атабыз. Бала негизи комплекстүү тарбия алыш керек деп айтышат да. Бир гана мугалим мектеп гана тарбия бербей, ал үй бүлөдө ата эне дагы сөзсүз тарбия бериш керек. И баланын билим алуусуна жана окуусуна негизги өбөлгө түрткү болуш керек деп. Негизи эле биздин ушул балага билим алууда, билим берүүдө ата энелердин милдети кандай болуп атат? Мындай четте калган жокпу? Баласын мектепке түртүп коюп, өзү үйдө отурган жокпу дейм да? Мектеп менен ата эненин байланышы кандай? Бир мезгилдер чындыгында мына ушул узак мезгилдер бою ушул маселе четте калып кеткен да, чындыгында. Анан ошондон бир топ көйгөйлөр келип чыкты да. Мектеп ата энеге түртүп, ата эне мектепке түртүп жүрүп, анан чындыгында билим берүү системасы бир топ көйгөйлөргө учураган ошонун себеби деп ойлойм менчи. Мугалимге айда жылда бир чогулуш өтсө ага келбей, анан окуучунун пикири менен жашаган ата энелерибиз бизге бир топ көйгөй жаратат. Окуучунун пикири, анткени окуучунун бир топ бала да ал үйгө барганда жалаң айтат, мугалим сабак өтпөдү дейт, өзү билбеген нерсесин айтат. Анан келген ата энелер ошентип келет да, бизгечи баланын пикири менен келет да. Сенин мугалимиң мынтат экен беле, сенин мугалимиң мынтат экен, паланча мугалим мынтат экен, мындай экен, келиңиз эми сиз баланын пикири менен айттыңыз. Анан Идрис агайдын жакшы сөзү бар эле, балаңызга бала болуп алыпсыз.
Андан көргөнүн мениске баланы окутуп аткан, тарбиялап аткан бир мугалимдер мешүлөштүрөйүн. Деп мугалим мешүлөштүргөндө анан аа деп мындай деме болот. Ошон үчүн мектептерде эң чоң көйгөйлөрдүн бири тарбияны дагы мектепке артып койгондугунда да. Мага эң чоң көйгөй ушул. Мен былтыркы жылы көрүнгөн жерде айтып жүрөм. 2 жыл мурда жаңы директор болуп барган мезгилде мен бир шаардык билим берүү башкармалыгы аркылуу келген бир катка, прокуратурадан келген катка жооп жаздым, түшүнүк кат жаздым. Бирок менин балам 3-чү класстын баласы жайкы каникул мезгилинде июль айында кечки саат 5:30 барып портер аны түртүп кеткенби же башка кыскасы велосипед менен түртүп кеткен да. Бирок мен ошон үчүн түшүнүк кат жаздым да. Мисал. А бирок ата-энен жоопкерчилиги кайда калды? А бүгүнкү күндө кичине козголуп атат. Акыркы күндөр байкап аткан болсоңуздар ата-энелердин жоопкерчилиги козголуп атат. Анткени аймактык кеңештер, аксакалдар кеңеши, анан милициянын кызматкерлери ошол тарбия жаатында бир той алып барган үчүн ошол козголуп атат. А бирок өнүккөн өлкөлөрдөгү эң чоң нерсе мына ушул баланы жөн гана бул дүйнөгө келтирип же ага жөн гана ата-эне болуп койбостон аны ошол Кыргызстанга өзү жашап аткан өлкөгө татыктуу бир инсан катары, жаран катары калыптандыруу боюнча сөзсүз мамлекет өзүнчө бир чоң кадамга барып ата-энелик милдетти, ата-энелик жоопкерчиликти чоңойтуш керек. Абдан жакшы суроо бердиң. Мен бул боюнча иликтөөлөрдүн жыйынтыктарынан да кабарым бар. Кыргызстандагы эле көз карандысыз иликтөөлөрдүн жыйынтыгы. Алардын маалыматтарына таянсак арген кээ бир аталар балдары менен бир күндө 10 мүнөттө бирге болбогон аталар бар да. Апалар деле кечке чейин жүрүп балдары менен бирге бир саатка чейин отура алган апалардын да саны абдан көп экендиги бизди өкүндүрөт да. Бул өзү турмуш шарты ушундай болуп атат. Балдарын багуу үчүн, ошолордун курсагын тойгозуу, окуусуна жардам берүү үчүн тиричилик деп кетип атат. Бирок ошондой бала менен ата-энелердин бирге отурган учуру дагы эле мондай чанда болуп аткандыгы бул билим берүүгө сөзсүз таасирин берет да. Андыктан мунун дагы эгерде жанагындай эле оюмду кайталагым келет да, мына ушул окшогон көйгөйлөрдү көрүп туруп ушунун чечүүнүн жолдорун да табышыбыз керек да. Мисалы балдарга азыр бизде Кыргызстанда дээрлик 80% жаш балдарыбыз балдар бакчаларына барбайт. Албетте балдар бакчаларына барбагандан кийин алар мектепке даярдыгы жок келет. Ошондуктан бир эле мисалда мына ушундай методикалар бар. Мисалы баласын жуунтуп аткан учурда деле бала менен апасынын ортосунда контакт билим бергенде мунусу канткенде жылуу болот, эмне үчүн жылуу болуш керек, самый көзгө кирип кетсе эмне кылыш керек, кандай кылыш керек деген сыяктуу бул тарбиянын ушундай бир зарыл тарбияны бере турган методиканы учуру келип турат да. Анан кийин жанагы Мелистин айткан сөзүнө мен толук кошуламын. Эгерде балдар менен кыздарыбыз ата энелери менен чогуу болбой атса эртеңки мезгилде кандай тарбия жөнүндө сөз болсо кылсак болот. Кошумча айтып коеюн, мына шаардагы Жетиген мектебинде анан биздин мектепте учурда ата энелерге ал Жетиген мектебинде чогуу тарбиялайбыз деген теманын алкагында, а биздин мектепте биз окусак балдар окуйт деген теманын алкагында баягы китеп окуу конкурсун жарыяладык ата энелерге. Анан аны деле туура түшүнгөндөр болду, туура эмес түшүнгөндөр болду. Бирок биз атайын ошол мындай адамга бир караганда адамды өзүнүн көңүлүнө бура турган балага жаман тарбия берүүнүн жолдору деген китеп тандадык да. Анда эми мындай өзүңүздөр түшүнүп турасыздар, ал какшыкталган, какшык иретинде айтылган, балким окуган чыгарсыздар. Бирок аябай сонун жазылган, аябай сонун китеп экен. Мына ошонун негизинде учурда аракет кылып атабыз. Ошондой нерселер менен аракет кылып атабыз. Анан ата энелер мектеби деген долбоор шаардык билим берүү башкармалыгы аркылуу жүргүзүлүп атат дагы. Айрым класстарды пилоттук кылып, айрым жерлерде айрым ата энелерди мүмкүн болушунча ошол билим жөнүндө, тарбия жөнүндө мүмкүн болушунча тажрыйбалуу адамдардан ой бөлүшкөнгө аракет кылып атабыз да мектептерде. Анда урматтуу коноктор, атайын убактыңыздарды ажыратып бизге келип маанилүү маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушуну менен Адил сөз программасы аягына келип жетти. Адил сөз коомдук социалдык көйгөйлөрдү ачык талкууланганга аракет кылат. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.